Болсо баары жакшы болот, буюрса. Көңүлүңүз ордуна түштүбү? Көңүлүм ордуна түштү, ооба. Салам, достор! Индияда, Нью Делиде жүргөнүбүзгө байланыштуу кечээ Супер ТВдан бул эжерекелердин видеосун көрүп калып келгенбиз. Кудайга шүгүр, ошо операциянын акчалары жетип, кутулуп, мына момунтип чыгып, эки бир тууган чыгып, уже операциясы жакшы, ийгиликтүү бүтүптүр. Эжеке, жакшыбы баары? Ооба, жакшы баары. Буюрса, балдарым операция болуп чыгышты, ден соолуктары жакшы. Кудайдын миннетине шүгүр кылам ушул күнгө жеткизгенине. Көп күттүк бул убакытты. Эми буюрса, баары жакшы. Көп эл жардам берди, ошол эл жардам менен келдик. Буюрса, элдерге чоң ыраазычылык билдирем. Баары ден соолукта болушсун, баары жакшы болсун. Берип, мына бир тууганчылык ушундай да билинет да. Бир бөйрөгүн бир тууганына берип, азыр операциясы ийгиликтүү аяктап, азыр ушинтип көңүл тынч болуп отурушат туугандар. Бул да буларга ден соолук тилейли. Колуңуздардан келишинче 20 сом болобу, 30 сом болобу, көңүлүңүздөрдөн чыгарып жардам берип коюңуздар. Кыргызда жакшы сөз бар: «Көп көрсөң, көл болот» деген. Ошол дагы ошол планыңыз барбы? Ооба, көңүлүм толуп, жакшы болуп атам. Эки балам жакшы болгон, буюрса. Убакка чейин аябай корктум, качан операция болгон күнгө чейин, операция бүткөнгө чейин да аябай кыжаалат болдум. Бирок баары жакшы, азыр баары артта калды, буюрса. Эки балам жадырап жайнап маңдайымда, буюрса, аман эсен кетебиз деген ойдобуз Кыргызстанга. Баары жакшы. Көңүлүңүз ордуна түштүбү? Көңүлүм ордуна түштү, ооба. Караңыздар, негатив всегда болот, бирок позитивге өткүчөктү негативденчи бир аз адамдар кыйналат, а ошол кыйынчылыктан өтүп кеткенден кийин жүрөгү бошойт, кичине жеңилдейт. Азыр.